Мунун 30 000 сом байгеси, 20 миңге дирекциядан, 10 миңге федерациядан. Ошо менен 45 000 сом спринт жоргого Күлсары жорго салыш федерациясы демөөрчүлүк кылып атат, 115 000 сому дирекциядан. Баракелде, моолекерде, мына спринт жоргого алгач тарткан маалы байге тууралуу айтты. Күлсары жорго салыш федерациясынын президенти Айсаев Киржан Шамилович мына быйыл 28-февралдан бери иштеп атат. Жөнөдүбөр, мына бир айлан 2400кө, мыктынын мыктысы болсун. Спринт жорго бул эми шамалдай сызат дегенди билдирет. Алдыңкы кетип бараткан үчүнчү номер жана арт жагындагы кайсы алты баш жорго. Күлсары жорго салыш федерациясынын президенти Айсаев Кир Шамилович, Кыргызстандын Бириккен күрөш федерациясынын да биринчи вице президенти, жалпы спорттун өнүгүүсүнө салым кошуп аткан жигит. Мына Айсаев Киржан Шамиловичтин вице президенттери болуп жорго салыш Күлсары федерациясынын вице президенти Сапарбеков Айбек Аскарбекович, Абдыкулов Айбек, мына ушу эки вицеси жана Биржан Мураталиев, текшерүү комиссиясынын жетекчиси, ошондой эле башкы катчы Исмаилова Алтынай Курманбековна деген айым бир сонун иштерди, уюштуруу иштерин жолго коюп, кудай буюрса, Күлсары жорго салыш федерациясы алдыга чыгып атат. Буга чейинки ар бир мелдеште ушу демөөрчүлүк колдоосун кеңири көрсөтүп келүүдө. Эми үч байге учуп сызып жебелей кетип барат ылдам жорголор. Салдырылып аткан жорголор буга чейинки тай жорго, тунан жорго, бышты жорголорго катышкан. Ошол эле учурда спринт жорго ар бир ат чабыш сайын ушу февралдан баштаган декабрга чейинки баардык өткөрүлгөн мелдештерде, мамлекеттик байгелерде, облустук шермелерде, аш тойлорго азыр баардык түрлөрү катышып атпайбы, ошонун баарына катышып келаткан ийгиликтери ардык жорголор. Бир жоргонун ийгилигин айтып койсом, экинчи жорго таарынат. Ошон үчүн бүгүнкү ийгиликтин мыктысы жаңылбай жазбай жакшы өткөрсүн, тапсын деп тилек кылып туралы. Мына өзүңөр көргөндөй, азыр 2400 метр аралыкты жыйынтыктап, жоргонун алдыңкы сабы бир ушу 40 метр аралыктан алдына келатат. Үч байге. Эй, сүрөп койбойлу, угуна келатат. Бир эл жүрүүнүн уккандай илгери отургандар сүрөтчү эле. Күндүк өмүрүң болсо, түштүгүнө жорго мин. Жорго салыш боюнча кыргыз жорголору, Кыргызстандын жорго саяткерлери эмне деген кереметтерди жасап келет. Мына буюрса, спринт жорго алдыбызда өтүп баратат. Алдыда кетип бараткан алдыңкы саптагы алтынчы номер Энесай. Муну калыстарын айтуусунан кийин аныктайбыз. Үчүнчү келген Дондарадо, Семей, Казакстандан келди. Биринчи алты, үч жана үчүнчү байге бар. Агайын туугандар, бешинчи номердеги Эрке, Сагынбек ата чарбасыныкы. Мына чубак даярдаган эки жорго эми калыстардын чечиминен кийин жаңылбай жазбай келди деп анан айтабыз. Ага чейин билесиздер да.